кыргызстандагы конституциялык реформаны талкуулоонун алкагында коррупцияга каршы ишкерлер кеңеши коомдук бирикмеси жана таза кыргызстан үчүн жаштардын платформасы өз демилгелери менен телефондон социологиялык сурамжылоо жүргүздү изилдөөнүн максаты жашоочулардын президенттин милдетин аткаруучу садыр жапаровдун курултайга кыргызстандын башкы сунуш берүүчү органы катары макам берүү боюнча макулдугун билүү болгон сурамжылоого катышкандардын жарымынан көбү же элүү пайызы бул демилге өлкө үчүн пайдалуу деп эсептейт отуз пайызы жооп берүүдөн кыйналган ал эми он пайызы каршы экендигин билдирген эгер сизди өкүл катары тандашса курултайдын ишине катышууга даярсызбы деген суроого кыргызстандыктардын элүү пайызы ооба деп жооп берген изилдөө сегизинчи ноябрдан 14 ноябрга чейин өлкөнүн ар бир облусунда жана бишкек менен ош шаар орында жүргізілді. Жалпы респонденттердің саны 6558 кишині түзді.